ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматту жамаат, урматту момун мусулман бир туугандар, биз сиздер менен Имам Навави рахимахулланын 40 хадис китебинен Аль-Хадису Аль-Вахид Валь-Ашрун 21-чи хадиске келип токтогон экенбиз. Бүгүн иншааллах вакыт жетсе 21-чи, 22-чи, 23-чү хадистердин шарттары менен, түшүндүрмөлөрү менен, маанилери менен таанышып чыгабыз. Аллах Таала мына ушул мажилиске, илим мажилисине басып келген ар бир кадамыңыздарга жакшы соопторду, бийик даражаларды жазган болсун. 21-чи хадис ан аби амрин ва кыйла аби амрата суфьян ибни абдилла ас-сакафи радиллаху анху кал култу я расулуллах кул ли фил ислам каулан ла асалу анху ахадан гайрак. قال قل آمنت بالله ثم استقيم رواه مسلم. أبو أمر جي أبو أمره سفيان ابن عبد الله عبد الله ابن سقفي عبد الله ابن سقفي جي عبد الله ابن سقفي رضي الله عنه دان روايات عبد الله ابن سقفي رضي الله عنه دان روايات بوك شايتات الله تن يلتسي صلى الله عليه وسلم قايتم О Аллахтын элчиси, мага ислам дининде ушундай бир сөздү айтын, ал тууралуу башка эч кимден сурабайын. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан экен, Аллахка ыйман келтирдим деп, кийин туура жолдо жүр деди. Аллахка ыйман келтирдим деп, кул аманту биллах, Аллахка ыйман келтирдим деп, сумма истиқим, туура жолдо жүр деди. Туура болгон деди. Бул хадис Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жавамиль калиминин сөзү кыска болуусуна карабастан мааниси өтө кенин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам динибизди бул хадисте эки сөз менен эле баяндап койду, түшүндүрүп койду. Суфьян ибн Абдулла пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан эң улуу нерсе тууралуу сурады. Ал сахаба жакшы сөздү каалады. Мына ушул ислам динини эки сөз менен эле түшүндүрүп койду. Сөздү узарткан жок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Айт, кул аманту биллахи сумма истиқим, Аллахка ыйман келтирдим деп туура жүргүн деди. Туура жолдо жүр деди. Өзү биздин динибиз эки нерсени өз ичине алат. Биринчиси акыйда, ишеним, экинчиси шарият. Мына ошондуктан эки нерсени өз ичине алгандыгы себептүү Имам Навави рахимахулла мына ушул 40 хадисте мына ушул сөзү кыска, мааниси кенен болгон хадисти ушул жерде баяндады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки сөз менен ислам жана ыйман маанисин жанагы сахабага түшүндүрүп койду. Ибн Дакик рахимахулла айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки сөз менен ислам жана ыймандын баарысын жыйнады бир эле жерге дейт. Акыйданы дагы, ишенимди дагы
жана сөздү дагы, амалды дагы жыйнап берди. Бул өтө ошол сахабанын акылдуулугуна далалат кылат. Жакшы суроо берген. Жакшы суроого жакшы жооп болгон. Алымдар айтат, суроочу, суроо суроочу суроо коюусунан мурда ошол жакшылап ойлонсун дейт ошол суроону берүүдөн алдын. Ошол суроосунда пайда боло турган болсо берсин, пайда болбосо анда унчукпай койгону жакшы. Суроо, жакшы суроо берүү бул өтө бир чоң бир илим жана даанышмандык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жанагы сахабанын суроосуна жообу эки эле ооз сөз болду. Кул аманту биллахи сумма истақим. Аллахка иман келтирдим деп туура жолдо жүр деди. Туура болгон деди. Мына ушул хадисте Аллахка иман келтирүү жана ошондой эле ыйманды жана исламды өз ичине алат. Иман, ислам сөздөрү бул эки нерсе бири-бирине байланыштуу сөздөр. Ислам бул иманды да өз ичине алат, иман келсе исламды да өз ичине алат. Анда бир сөздө иман баяндалса, ошол иман исламды да өз ичине алат, эгер ислам баяндалса, иманды да өз ичине алат. Эгер экөө келбесечи, анда бирөө келсе, анда экөө келсе, анда экөө иман да келди, ислам да келди. Анда өз мааниси менен чектелет. Анткени иман бул ички амалдар. Жүрөк амалдар. Ал эми ислам бул сырткы амалдар. Мисал үчүн ичинде коркуу, үмүт, сүйүү бул жүрөк амалдары, бул иман. Ал эми сырткы амалдар мисал үчүн ислам, мисал үчүн намаз, зекет, ажылык сырткы амалдар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ал сахабадан тууралыкты талап кылды. Сумма истақим, туура болгон деди. Эми мына ушул эки нерседе Аллахка иман келтирүүдө өтө көп жакшылыктар бар. Анткени иман бул пенденин эки дүйнөдө тең бактылуу болуусуна себеп боло турган нерсе бул иман. Аллах таала башка бир сүрөдө айтат: "Кул ма ябау бикум рабби лаула дуаакум". Эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан, эгер силерде иманыңар болбосо Аллах силердин назарына албайт дейт. Эми тууралык деген эмне? Куран-ы Каримде бул тууралуу истиқама. Мына биз күн сайын Фатиха сүрөсүндө дуа кылабыз. Ихдинас сиратал мустақим. Бизди өзүңдүн туура жолуңа, пайгамбарыңдын жана сахабалардын туура жолуна, ошол инсандардын жолуна баштагын деп дайыма дуа кылабыз. Иннал лазина калу раббуналлаху сумма истақаму фала хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Улайка асхабул жанна халидина фиха жазаа бима кану яъмалун. Эми Аллах таала айтат: "Мына ушундай пенделерибиз бар, алар Раббуналлах, биздин Раббибиз Аллах дешет. Аллахка иман келтиришет. Раббибиз Аллах дейт жана сумма истақаму, андан кийин туура болушат дейт. Туура жүрүшөт. Шариаттын сызыгынан чыкпайт. Эми мына ушундай пенделерге фала хауфун, коркуу болбойт, ва ла хум яхзанун, алар кайгы капа тартпайт дейт. Мына ушул пенделер Аллахка иман келтирип, туура жолдо жүргөн пенделер, улайка асхабул жанна, алар бейшелери, бейишке түшүүчүлөр, жаннатка кирүүчүлөр. Ал жаннатта алар халидина фиха, түбөлүккө калышат. Ошол жазаа бима кану яъмалун, амалдарынын соуна жараша ошол жерде дейт. Мына ошол бейиште түбөлүк калуусуна себеп Раббим Аллах жана ошондой эле динде мына ушул жолдо туура болгондугу үчүн, өзүн туура алып жүргөндүгү үчүн. Эми дагы башка бир аятта иннал лазина калу раббуналлаху сумма истақаму татаназзалу алейхимул малаикату алла тахафу ва ла тахзану вабширу бил жаннати аллати кунтум туадун. Дагы бир башка бир аятта алар айтышат: "Биздин Раббибиз Аллах" деп андан кийин туура жүрүшөт дейт. Мына ушул пенделер жан берер кезде өлүм саатында буларга татаназзалу алейхимул малаика, аларга периштелер түшүп келет дейт. Периштелер айтат: "Алла тахафу, коркпогула" дейт. "Ва ла тахзану, кайгы капага батпагыла. Ва абширу бил жаннати аллати кунтум туадун, силерге уада кылынган бейиш менен сүйүнгүлө" дейт. Силерге уада кылынган
бейишминин сүйүнгүлө дейт. Эми бул инсандар Раббим Аллах деп Аллах Тааладан келген шариатты бекем кармап, Аллахтын таухидин бекем кармап жашаган инсандарга. Бул инсандарга ошол өлүм саатында бейиштин кабарын жеткирет. Эмне үчүн? Себеби ийман жана туура жолдо жүргөндүгүнүн натыйжасы. Мына күн сайын биз Фатиха сүрөсүндө ушул намаз окуганда эхдина сыраатан мустакым бизди туура жолуңа баштагын деп дуа кылабыз. Эми мына ул инналлазина калу раббуна аллаху сумма истакаму деген аятка биздин Раббибиз Аллах, Раббибиз Аллах деп Аллахка ийман келтиргенден кийин туура жүргөн инсандарга деген аят Абу Бакр радиаллаху анху айтат, алар Аллахка шерик кошпогондор деген экен. Инналлазина калу раббуна Аллах, Раббим Аллах деген жана динде туура болгон инсандар дейт. Булар кимдер дегенде, булар Аллахка шерик кошпогондор деген экен. Демек, бул таухидде туура болуш керек. Ошол инсандын ишеними таухидке негизделиш керек. Бир гана Аллахтын өзүнө гана сыйынуу керек. Эми кандай туура болуу керек? Инсан кандай туура жүрүш керек? Мына вастақим кема умирта. Силер туура болгула кандай буйрулган болсо дейт. Динде Аллах Таала туура жүргүлө деди, түз жүргүлө деди, туура болгула деди. Мына ушул Аллах буйургандай туура жүрүш керек. Аллах тыйган нерселерден тыйылып, буйурган нерсесин аткарып, ишеним таухидке негизделип, ибадаттар таухидке негизделсе, мына ушул инсан мустақим, туура жолду жүрүүчү. Вала таттаби ахваахум, силер өзүңөрдүн нафсиңерге, силерди жолдон азырган мушриктердин ар кандай адаштыруучу пенделердин каалоолоруна эрчибегиле аларды. Эми бизде тууралык деген эмне десе, тууралык деген бул арак ичпесе, зынага барбаса, адал жесе, арамдан алыс болсо деп ишенишип калган. Өзү тууралык деген нерсе бул эң негизгиси таухидде туура болуу. Ошол Аллахка сыйынганда Аллахтын өзүнө гана кулчулук кылуу, Аллахтын бир өзүнө гана сыйынуу мына ушул жерден тууралык башталат. Эми бир инсан зынага барбайт жана ошондой эле арак ичпейт, бирок өз иштеринде Аллахка ширк келтирет. Эми бул инсан туура жолдогу инсан болуп эсептелинбейт. Мындайча айтканда кандай буйрулган болсо дал ошондой туура бол дейт. Куран жана сүннөт кандай буйурса, дал ошондой туура бол. Эми туура болуш өтө кыйын. Туура жолдо жүрүш, туура жолду кармаш, муну окуп үйрөнүш, буга амал кылуу өтө кыйын. Бирок ошого аракет кылуу керек. Мына Аллах Таала Куран-ы Каримде туура жолду, тууралыкты талап кылгыла деген фастакыму илейхи вастагфиру. Ошол Аллах Тааладан силер туура жолду, тууралыкты талап кылгыла жана кечирим сурагыла. Эми инсан баласы туура болсо дагы кээ бир катачылыктарга жол берип коёт. Инсан баласынын табиятында бар нерсе кээде ачууланып бир нерселерди сүйлөп коёт, кээде билбей бир нерсени жасап коёт. Бул инсан баласы табиятында бар нерсе. Инсан баласы периште эмес. Мына ошондуктан ар бир инсан баласы ката кетирүүчү. Куллу бани адам хаттаун ва хайрул хаттаин ат-тавабун деген пайгамбарбыз. Ар бир инсан баласы катачылыкка жол берүүчү деген. Күнөөгө жол берүүчү, катага жол берүүчү. Бирок ошол ката кылгандардын, күнөө кылгандардын эң жакшысы ошол күнөөсүнө, катасына тооба кылгандар дейт. Иттақилла хайсума кунт. Кайсыл жерде болбогон Аллах Тааладан корк. Ва атбиис сайиатал хасаната тамхуха. Мына өткөндө окуп өттүк бул хадисти. Эгер бир жаман иш жасап койсоң, ошонун артынан бир жакшы иш жасап кой дейт. Ошол жакшы иш, ошол жаман ишти, жаман амалды, жаман күнөөнү өчүрүп жиберүүсүнө себеп болот. Мына саддиду ва карибу. Туура болгула деди пайгамбарыбыз. Тууралык абалыңар болбосо, мүмкүнчүлүгүңөр болбосо, мүмкүнчүлүгүңөр болбосо тууралыкка жакын болгула деди. Тууралыкка ар ким жете бербейт, аракет жасай бериш керек. Анан шайтан келип сенден эч качан тууралык деген нерсе, сен Куран сүннөттү толук эрчей албайсың, динге толук амал кыла албайсың деп азгырат шайтан. Сенден эч нерсе чыкпайт деп мына ушундай сен Куран сүннөттү толук кырмына албайсың,
Бұл сен үшін өте ор нәрсе деп азғыра. Бұл шайтанның азғырығы. Туралық бұл алымдар айтат, Алланы танып білу дейді. Жанандан қорқу менен болып деген екен. Аллахты танып білмей тұрып, аны таухид негізінде танып білмей тұрып, ешқашан инсан баласы тура бола алмайды. Емі бұл туралық өзі негізінен бұл жүректе болады. Мұна ұшындықтан мұны жүректен талап қылуыз керек. Мұна ұшындықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, денеде бір үзім ет болса, ошол ет жақсы болса, бүт дене жақсы болады. Егер ошол ет, бір үзім ет бұзылса, бүт дене бұзылады. Ал жүрек дейді. Мұна ұшындықтан ең бірінші жүрекке көңіл бұрыш керек екен. Мұна пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Ла йастақиму иману абдин хатта йастақима қалбуһу ва ла йастақиму қалбуһу хатта йастақима лисануһу". Инсан баласының иманы тура болбойт, қачан ал ошол иман жүрегінде бекемделмейінше дейді. Инсан баласының иманы тура болбойт, қачан ошол иман иманды жүрек менен қабыл алып жүрекі толығы менен орнамайынша. Емі инсан баласының иманы тура болбайды, ошол жүрегі тура болмайынша дейді. Жүрегі тура болмайынша дейді. Ошол жүрек тура болмайынша инсан баласының иманы тура болбайды дейді. Уала йастақиму қалбу, жана жүрегі тура болбайды, хатта йастақиму лисану, қашан ошол инсанның тілі тура болмайынша дейді. Тіл бұл өте қорқынышты. Жүректі бұзғандағы тіл, аны оңдоғандағы тіл. Бүт жүрекке кіре тұрған ар қандай жаман сөздер мұшыл тіл арқылы кіреді. Көз арқылы, құлақ арқылы. Мына бұға чейінгі хадистерде оқу үйрендік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дайыма бір сахаба сұрады іле тіліңді тый деді. Тіліңе ертият бол, тіліңді тый деді. Мына ошондуктан инсан баласының тили ла язалу лисанака ратбан мин зикриллах азза ва жалла. Тилин Аллах тааланы зикр кылуудан, эстөөдөн кургап калбасын деген экен. Мына Аллах таала Куран-ы Каримде айтат: "Я айюхаллазина аману зикруллаха зикран касира ва саббихуху букрата ва асила". О Аллах таалага иман келтиргендер Аллах тааланы көп эстегиле. Жана ага эрте менен кеч ага тасбих аны арулап мактагыла. Тасбих айтқыла. Емі инсан баласының тілі дайыма зикір менен жүрсе, Субханаллах, Алхамдулилла, Ла илаха илляллах, Ва ла хаула ва ла куввата илля биллах деп жүрсе, бұл жүрекке тәсір береді. Ал емі имандың орны қайсыл жерде болады? Жүректе болады. А жүрекке тәсір бергеннен кейін ал иманға тәсір береді. Иман жанағы жүректе орнағандан кейін ошол инсандың дене мүчөлөрүнө ошол амалдарына, сөздеріне тасыр бере баштайды. Бүткіл мүчелер ошол тілге айтады екен. Сен жақсы болсаң, біз жақсы дейді екен. Егер сен ирейсең, біз ирейдік дейді екен. Сен жақсы болсаң, біз жақсымыз. Сен егер тура емес сөйлесең, біз де тура емес жасаймыз. Сен егер бір нәрсені тура емес жасасаң, бір нәрсені тура емес айтсаң, сен ирейсең, сен бұрылсаң, біз де бұрыламыз дейді. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Биз сага гана сыйынабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Жана сенден ошол туура жолго баштооңду сурайбыз. Мол жерде кул аманту билля деген бул إياك نعبد وإياك نستعين. Аллахка иман келтирдим дегени إياك نعبد وإياك نستعين. Сага гана сыйынабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Ал эми ثم استقيم اهدنا الصراط المستقيم. Мына ушул нерсени өз ичине алат. ثم استقيم кийин туура бол дегени اهدنا الصراط المستقيم. Аллах тааладан туура жолду сура деп. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ислам шариатын эки сөз менен түшүндүрүп койду. Кул аманту биллахи ثم استقيم. Аллахка иман келтирдим деп туура бол деди. Эми иман бул тили менен, жүрөк менен амалдар менен ырасталуусу керек, тастыкталуусу керек. Мына ошондуктан Куран жана сүннөттө айтылган ар бир нерсе тилди жана жүрөктү өз ичине алат. Тил менен айтып коюп эле жүрөк менен тастыктабаса, ырасталбаса, ал мунафыктардын катарынан орун алып калат. Мына Аллах таала Куран-ы Каримде айткан: "Кулу ааманна биллах", айткыла Аллахка иман келтирдик деп дейт.
Muna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya yuhannasu kulu la ilahe illallah tuflihu. O adamlar la ilahe illallah deyip aytqıla qutulasınlar degen. Yemi muna şonduqtan insan balası Allah'qa bolgon iman özü üç nerseni öz için alat. Birincisi Allah'tın rububiyyatı. Allah talanın jaratuvchu, rızkı beruvchu, öldürüvchu, tiriltüvchu, başqaruvchu deyip ayt tanıp bilet. Ekincisi at-tauhid uluhiyya bul. Ман Аллах талага ибадатта бир гана Аллахтын өзүнө гана сыйынат. Жана ошондой эле үчүнчүсү ат-таухид аль-асмай ва сифат. Бул Аллахтын исм сыпаттарга болгон ийман. Мисал үчүн Аллахтын исм сыпаттарына ийман келтирет. Мына ас-сами Аллах угучу, аль-басир Аллах көрүүчү. Мына ошондой эле мына ушул үч түрктөн турат. Аллахтын рубубиятына, Аллах таланы жаратуучу, рызкы берүүчү, өлтүрүүчү деп билет. Allah'tın uluhiyyatına, alçınığı ilah, alçınığı sığınılıcı zat, andan başka sığınığa tatıklı zat yok de bilet. Bu ne şu? Allah'ta iman keltiren ikinci türkü. Anem üçüncü türkü bu ne? Allah'tın isim sıfatlarına bolgun iman. O şunu, Kur'an cana sünnette kanday kelgen olsa, dal o şunday iman keltiren. Yemin Allah'ta bolgun iman, misal üçün periştelerge, kitaplarge, paygambarlarga, tağdırga, Akıret gününe iman keltirüğünü öz için alat. Eğer buna uçul imanın altı türkü günün bir ölçüsünü çok çıkarsa insanın imanı toluk bolu hesaptelim. Misal üçün Allah'a iman keltirdiği dağın periştelerden bari kendine iman keltirmedi. Bu insanın imanı toluk emez. Bu cerden dağı bir ayet koyu oturgan derse sahaba ötü suruğunu cakşı bergen. Şunday sonun suruğunu bergen. Albette cakşı suruğunu bergen üçün buna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cakşı cevap verdi. Eğer bir insan cakşı suruğu verse, o şol suruğusu seyipti, köptügün adamlara köptügün, yelderge cakşılık cetip kalısı mümkün. O şonduktan suruğu bergende dağı ayavay oylonu paydalı suruğu bergen hareket yasaş gerek. Bu cerden dağı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalarının o şol ilimge bulgun talavı. Жана ошондой эле пайгамбарыбыздын мына түшкөн вахийге өтө кызыгуусу, талап кылуусу. Кыскача мына ушул кул аманту биллахи сумма истакым. Аллахка иман келтирдим деп, андан кийин туура бол дейт. Эми Аллахтын бирлигин кабыл алгандан кийин, Аллахты таанып билгенден кийин, эми ага ширк келтирүүдөн алыс бол эми. Албетте иманды буза турган нерсе бул ширк. Ширк эмне? Ва хуа даъватун гайрихи маху. Şirk, Allah taladan başka bir nesillerge çakırı, sıyını, münavşıl şirk. Münavşonduktan en birinci insan balasının tauhidde bekem buluş gerek. Tauhid. Bu en negizginirse. Bu hadisten kıskaça manisi münavşıl.